Бишкекте тапанча менен коркуткан жаран кармалды. УКМК берген маалымат боюнча окуя 23 майда Карл Маркс менен Суван Бердиев көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Ал күнү авария болуп, анын кесепетинен айдоочулар жаңжалдаша кетишкен. Андан соң алардын бирөө 12 даана оку бар 2 магазин менен жабдылган Grand Power Т-12 маркасындагы травматикалык тапанчасын алып, катышуучуларды көздөй багыттап өлтүрөм деп коркута баштаган. Ал ошол эле күнү Бишкек шаарынын Карл Маркс жана Суван Бердиев көчөлөрүнүн кесилишинде УКМКнын жана Октябрь райондук милициясынын кызматкерлери тарабынан кармалган. Аны жеке текшерүү учурунда өзгөчө жыты бар ак түстөгү порошок салынган желим баштык табылган. Мунун негизинде ага карата кылмыш иши козголгон. Жыйынтыгында 2 даана мылтык, 1 даана жарым автоматтык ок атуучу курал жана ок дарылары табылып алынган. 24 майда тапанча менен коркуткан жаран Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда тиешелүү соттук медициналык экспертизалар дайындалып, ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө.